Realini koşkula jigitleri. Bular da emetpek hazır. Agay dağı sok ötmeyen emeden. Buna da aboçinadan 3,5 metre yol da al. Ana metre. Ap gel metre de ap gel. Tak. 3,5 metre bir palasanı koşkula. Aboçinaga tat arkaga. Ey mınake. 3,5 metre yol da al. Aboçina menen ha? Tak 4. 4 tak yemi latok da al. Mesele olsa men eşigim sizler için açık. Az biraz ma çarbanı qarap olayın. Çarbanı qarap kostyumumda kiyip sizlerge kelem. Sizge kelem agay sizge kelip jerinden çeşçi meselelerdi men janagınday kılıp çozboyum. Bürokratiya kılıpçı ayakka var, atanga var, enege var bolboyt. Molar jetekçilерди alıp kelem, aytam onu jasaysın. Mizam çeginde bu boldu, büttü. Урматтуу Москвадагы мекендештер, эгерде сиздерге Москвадан Казакстанга кирди чыкты кызматы керек болсо, Zahir деген жигитти өзүнүн айдоочулар жамааты менен сунуштайбыз. Телефон номуруна азыр чалыңыздар. +7 926 421 1605. Бул жамааттын кызматтагы унаалары жалаң Toyota Alphard үлгүсүндөгү унаалар. Унаалардын техникалык абалы, ал эме салондогу ички тазалыгы айдоочулардын тажрыйбасы дагы эң мыкты абалда. Бул жамаатты пайдаланып, Казакстанга, чек арага чыгып кирсеңиздер болот. Кызматыңыздарда байланышыңыздар. Мона границаңарды такта берели дагы, казыкты кагып бергиле, агайлар өздөрү засвойчот баштай бересиздер. Биз эме кабинетке кирип 5 мүнөт өзүчө сүйлөшүп алалы. Канак. Көрсөтүрүбүзбү схемасы? Бияқта болам өзү. Кана көрсөткүлө, агай көрүп койгула. Көрүп койгула мынакей. Азыр паласы болгондо ошондо биз эки жактан расширение киргизгенибизде плюс лоток, плюс озеленение, плюс тротуар кошулганда. Велодорожка. Кыйла 12 метр. Азыр ошо кагабыз полный коюп беребиз. Эгерде силер ичкериге парковка коебуз десеңер, анда биз көрсөтүп беребиз. Ичкериге парковка кыласыңар дагы, э? Сөз түрдө Парковка кылышыңар керек ичиндечи. Сыртта уже место Я. болду. İçinde parkov var bizim. Bizim göçönün canında bir de maçtan çıkmaydı. Тога эмедеби? Ошкуда. Азыр парковкасын бизге көрсөтүп берсин, ошол жерде биз казын кылып коюп берип коелу. Всё. А то Всё. эң орчундуу маселе бул жерде парковка болот. Ооба. Пробка болот. Всё. Мынакей агайлар көргүлө. Ар бириңер территорияңарды көрүп баргыла. Неме, кадастр келди да? Келди. Ооба, ишти баштай бергиле. Кана көрсөткүлө. Кайерден эмет бересиңер көрсөткүлө. Ийки, с учетом. Көчүгө кирип кетип калбасын. Я. Мынакей, он жазып кой 10 метр деп туруп, Карап чызып бергиле. Минерден бир полостан минерге даже эки полосага чейин кошулат. Потому что мына 3,5 метрден минерге чейин бир 6 метрге чейин жол болсо, минери уже минерден где-то тротуар башталат да. Жол бошотуп берсе уже биз азыр Лоток коюлат, озеленение анан ушул жерден тротуар башталат. Так, обочина 4 метр болду, так. Анан кийин 70 сантиметр лоток. Так, 4,70 болду, так. Озеленение 2 метр. 2 метр. 2,5 тротуар. 2,5 тротуар кыласыз. 4,5 метр. 4,5 70 5 метр. Жок, кой тур, айт. Эмен алып келет. Мына лотокто, мына бул жерден 3,5 метр кошуңуз жака, ачмай ага. Мындай реально кошкула жигиттер. Булар дагы эметпек. Азыр агай дагы сок өтмөйөн эмеден. Мына да обочинадан 3,5 метр жол да ал. Ана метр. Ап кел метрди ап кел. Так. 3,5 метр bir palasаны кошкула, обочинага тат аркага. Мынакей. 3,5 метр жол да ал. 3,5 метр. Обочина менен, а? Так, 4. 4, так, эми лоток да ал. Так, бул лоток болдубу? Тротуар эми? Жылдырабыз, ага, жылдырабыз. Ооба. Озеленение. Озеленение алгыла болду. 1,5. Я. 1,5. Ja, 1,5 болот, 1,5 алгыла, 1,5 алгыла. 1,5. Так. Көбүрөөк чыгып кой. Так, болду, э? И эми эмне калды? Я. Тротуарды ал, 2 метр тротуар жетет, ооба, 2 метр. Ошондо көп деле кирбейт экен. Все, болду, ушундай нормально. Агай ыраазысыңарбы? Булем болду. Агай ыраазысызбы? Ошку. Кудай берди агай өзү баланы дагы эмеп жүрбөсүн. Агай ыраазысыңар, качып турган жигиттер. Сызып бизе, тетигине крес кылып кой, Чоңураак кыл. Тетигин сызып койгула болду.
Ошондо жалпы канча чыкты эме? 8 метр 200. 8 эки, муну жазып кой мерге. Ава, 8 метр болду. 8 метр болду. Наркын чызып кой, крест кылып кой, болду. Агай, расыздарбы? Эми мамлекеттин жери. Ава, агай, мен дагы сизге айтып коеюн. Бул мен силерге эч бир жанагындай истер мен урушайын деген оюм жок, агай. Мен честно говорячи, силер менен бир урушуп, талашайын деген оюм деле жок. Эч кандай. Мен силерге только белый зависть. Только бізді шаарда қарап қойғыл, ағай. Мына сілер бизнесіңе жүрішіп отат, балдар оқып отат, сілерге чистый бизнес. Шаар бар, сіздер бизнес қылып отасыздар. Тура ағай. Шаар жоқ болғанда қаяқтан келіп оқыйтылы. Ошын бірде мындай чоғы ұрышпай, талашпай, бірде олайлы, ағай. Mesela үшін бір кеч ағайға айтып қойдым, 14 жылда өмір бойы болыңыз ағай. Мен еш емем жоқ, мағаш ойлап жүрмеңіз ағай мені. Ешмесе, жоқ, мен қаршылығым жоқ ағай, өмір бойы. Просто кішкене бір-бірді сыйлашайлы. Мына қараңыз, соның болып, мына кеме болып қалып тұр. Пробка жоқ, татын ақпай, мына қарап берем аға, еш құжат болу. Шаар үчүн иштегенбиз. Шаарды мына жигиттер билет. Эртең мына 2 жумадан кийин 3 айлык жарыяланат. Шаарыбыз эртең мына жер бир аз жашылданбай турат. Эртең көркө киргенден өзү разы болосуз. Болды аға, құжат болу. Все. Так, да. Просто ошол жердерди чечип бериш керек. Аз біз проектті қойып отырып жатқан фактически 1-2 метр ойнайды. Кейін аны чызып берділер деп сөз болбасын. Жылатына буяка киргизбегиле деп атам да. Азыр заранее айтып Замир мындай да, бул өзүңүз билесиз. Мурда алганда баланын саны эсептелип, дем алуусуна ыңгайлаштырылып, баардыгы эсептелип анан сызылган да. Бура келип эле эртең бул жерде бала жашайт, кислотсуз болуш керек. Ошолор менен эсепке алган. Ошонсуз мүмкүн болсо ушудан чыкпаган. Болду, чыкпагыла. Все болду. Ага, ушуга эме болдук, разы болдуңуздарбы? Кана, аксакалдар барбы бирөө жарым? Өзүңүз жок, сиз агай сиз 14 жылдан бери. Кудай берди көз аз эле. Амин. Жаңы кызмат ордуңуз куту болсун. Амин. Мына биз эл баары көрүп атат. Ушу Ош экинчи борбор болуп эсептелет. Кудай кааласын. Кубанабыз. Шаарыбыз өнүп өсүп. Рахмат агай. Өзүнчө айлана чөйрө өзгөрсө биз ошого чоң кубанабыз. Экинчиден бул Ош шаарында негизинен 5 окуу жай. 5 окуу жай шаардын негизги гүлдөткөнүн дагы кандай иш чара болсун баардыгына активдүү катышып келгенбиз. Bundan кийин дагы катышабыз. Мусор кылганда деп коерсиз. Кудай кааласа анын баардыгын аткарабыз. Амин. Ошол ишиңизге ийгилик болсун. Амин. Бир учуру келгенде ушул Ош шаарынын тарыхын жаратуучу катары инсан катары тарыхта калышыңызга биз тилектешпиз. Амин. Анан дайыма ушул эл үчүн кызматыңыз боло берсин. Амин. Аны эми анча-мынча иш өтө берет. Ал иш учурунда мынантип чечиле берет. Кече бир аз капаласак бүгүн мынантип чечишип. Ооба, эң чоң. Амин. Аллаху акбар. Азыр ошого басым жасап атабыз. Дондордун астында сөзсүз Минус 2, минус 3 болуш керек. Ошо арасында канча квартира бар монун ичинде? 120 барбы? 120 болсо азыр бу жерде караңыз. Канча квартира? 120 квартира болсо, бери дегенде 150 машинасы бар. Бирде а көбүрөөндө 2ден. Каяк кой, же бере коятан, дагы эле жол койот. жолдон алам. Жолго бата берет экен, жол резиновый. Анда биз угушабыз. Шуну эсептеп туруп, 120 квартира болсо, 120 подземный паркинг болуш керек. Минус 2, минус 3 кылса. Минус 2, минус 3. Аларда эсепке киргизип атабыз. Бизге Ош мамлекеттик университетине өзгөчө макам берилгенде эки тапшырманын бирөөсү ушул 4-муундагы университетке айлан деген тапшырма болгон. Бул 4-муундагы деген сөз ушул түргөнгө салым деген мааниде 984 университет бири ошондо эки Ош шаарында жаныбызда баягы билим лицей деп өзүнчө бир мектеп жанында башталгыч мектеп жакында буюрса сиздин өзүңүздү кошо барып ачып бересиз. Текстил КБК жакта бир мектеп, бир садик ачтык. Белгиленет билимдери болгондо шаардын эң чоң проект университеттин медициналык клиникасы. Университеттин балансында болсо гана мыйзамдуулук жол болот да. Ошон үчүн ушул жерге берилип, мына мурдагы акыбалы болгон. Биз ошол жерге азыр 20.000 квадраттык университеттик клиниканы куруп атабыз. Мондой клиника болуп, бул больница мындай бир уникальный болот. 20 күндө биз азыр баардык нерсебизди жыйыштырып, төрт окшуга боорду алмаштыруу боюнча, пересадка боюнча дагы операциялар жасоонун алдында турабыз. Бул жерден
биздин клиникадан тиги бизге келген биринчи курстун студенттери ошол бүтүрүүчүгө чейин ушул жерден медосмотрдон өтүп баардык нерсесин жасап атышат. Андан кийин ушул жерде ветеринардык клиника деп ачтык. Билинбеген менен мына шаарда ушул ветеринарный клиникага муктаж маселелер абдан көп экен. Мисалы үчүн жанагы жолдун иттер, анан аларды жылдап атышат экен. Ошол маселелерди биздин окумуштуулар баягы мындай гуманный метод менен мына жактагы жер ушул жолдун берки метракка чейинки мына велодорожкалар бардыгы эч нерсе жок жаткан мына жерлерде бир мындай мусоркана болгон. Ошонун бардыгын биз ошол университеттин баланста болгон үчүн мурдагы мэрлерге сунуш кылып, мына жерде проблеманы чечүү максатында ошол жактан жол ачып, анан азыркы мына 500 орундуу автостоянканы өткөн жылы ишке бергенбиз. Азыр ушул жерге биз мына сиз көргөн кече аябай чоң замечание кылдыңыз. Ошол жердеги машиналарды биз мына жерде жаап койгонубуздун себеби ушул жерге даярдап койсок ошол жака барып коюшпайт да. Ошон үчүн атайын ошол жака койгула деп аракет болгон. Мына азыр барып кече сиздин өзүңүз киришкенден кийин бүгүн мына бар жогу тазаланып, азыр ушул жерге барып туруп калышты да. Даяр стоянка турса көп учурда ушул Платный ой бул бесплатный. Бесплатный. Сиздин мугалимдерге, студенттерге. Студенттер вообще мына шаардыктар эч кимге биз чек койбойбуз. Бардыгы кел ушул жерге коюп атат. Бул менимче ошол акыркы жылдардагы жалгыз стоянка болуш керек, ушундай турулган. Ограждениялардын алды тегереги бардыгы анан эң неме жери биз мисалы сыртыга акча салсак эле бул мыйзамсыз деп калып атат да. Баягы университеттер башка жакта финансист экенсиңер дегендей. Ошондуктан биз ар түрдүү жолдорду таап тегеректерибиздин дагы аракетин жасап атабыз. Закондордо ошондой жазып калды. Мына келечек мунун кабы деп биз атайын ошол Кытайдагы компания менен робот боюнча лаборатория ачканбыз. Ушул жерден мектеп мезгилинен баштап өткөнгө чоң мүмкүнчүлүктөр жараттык дальше. Ага, я Моминова көчөдө турат, э? Ооба, Черемушкада. Бүгүн барып Черемушкада турат. Мооздарына мен барып келдим, агай. Ушул жерге барып келдим. Сизден бир просьба. Сизден бир агай просьба. Урматтуу журналисттер, мен рабочий формада жүрүп атам, костюмум бар. Мына кишилер бир чарбаны бир карап коюн, анан кудай кааласа агайлар окшоп чипип, зыпип кийилер. Агай, ушул жерде сиздерден бир просьба. Элдин талабы бар, анкет коюшсоңуз. Агай, ушунун алдында асфальт жол бар экен. Ошо асфальт жолдун арт жагында эле мондай упираться экен. Бетонный ограждение бар экен. Моминов көчө. Ушу эки ограждениеге уруксат берсеңиз, агай, моякта келген жол сплошной ачылып калат экен. Пробканы чечет экенбиз. Ошо жарайт. Биз азыр барып директор менен сүйлөшөлү. Ошол жерге агай азыр чогуу бирге баралы. Азыр мояка эме жыйыныбыз бар, катышып берсеңиздер. Барып ушул жерде бул агай эме да мына пробканы тыгынын чечиш маселе. Жок, эч маселе жок. Главный 3 метрден бир 9 метр алып берсе, 10 метр алып берсеңер 3 ограждение. Болду, биз жолду ачып коебуз, тыгын чечилет. На корпоратив менен Абдыкадыр ортосунда чоң көчөп калат экен да. Мындай келип туура. Ооба, мондай Рембит Келип туруп эле техниканы. сизге келгенде калып калат экен да. Бир адрес. Хорошо, барып көрөлү азыр. агай ушул жерде соответственно ачып бериңиз. Биздин ар бир студент миңдеген балдар бир күндө дипломдук иштер жазат бир жылда. Ошол мен айтып атам, ар бир дипломдук иш шаардын бир жөнөкөй проблемасын чечип берсин. Биз баягы акча кетирбей кыла турган иштерди биринчи кылсак, анан акча кетире турган жерге неметет да. Ошондуктан көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Мен ушул университет катары мына башка ректорлор деле бул жерде мага кошулса керек. Ушул шаардын бардык проекттери мына азыр архитектура, техникалык багыттар боюнча технологиялык университети, педагогикалык багыт боюнча Бекмырза Бекболотович, биз бүгүн мына жакында эле шаардын бардык мугалимдери, Нурбек Түйүнбаевич, 100% мугалимдерин ошо университетке алып келип окуудан өткөрдүк. Иши кылып баягы биргелешип жасай турган иш аябай көп да. Ошон үчүн биз бардык тараптан ушул нерселерге киришип, колубуздан келишинче ошол университеттин акча каражаты азыр ошол 2,5 миллиарддай болсо, ошонун 70% бул мугалимдердин айлыгына кетет. Калганын биз ошол университеттин развитиясына күн сайын анан ушундай майда чүйдө курулуштарга жумшап атабыз. Анан калган ошол бизде 20-30 миң күндүз бөлүмдө студент бар да. Ушулардын бардыгын биз волонтер катары шаар үчүн колдонсок болот. Мугалимдерибиздин бардыгын ишке салалы. Ошентип жапатырма кирсек, менимче шаарды тез арада сиздин ушундай чечимдүү аракетиңиздин натыйжасында менимче тез эле бир өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк бар деп ойлойм. Биздин университетибиз
жалгыз жападан жалгыз техникалык инженердик багыттарда адистерди даярдоочу университет бул Ош технологиялык университет эсептелинет. Бизге азыр мына 62 жыл болду. Биздин 2 жыл мурда юбилейибизди өткөргөнбүз. Азыркы учурда инженерлерди, инженер энергетиктерди, инженер куруучуларды, технологдорду, дизайнерлерди, экономисттерди даярдоочу университет болуп эсептелинет. Азыркы учурда мамлекетибиздин бардык ушул инженердик тармактарында биздин мыкты бүтүрүүчүлөрүбүз, ошону менен биргеликте эле мына Ош мэриясында дагы биздин мыкты бүтүрүүчүлөрүбүз эмгектенип келишет азыркы учурда. Азыркы биздин университетибиздин дагы бир эми Ош шаарына кошкон салымдарынын бири мына азыркы учурда 95 миллион тегерегинде салык төлөйт дагы, мына ошол жергиликтүү бийликтин өзүндө калат. Ушул дагы биздин айтып кете турган нерсебиз. Анан Оштун имараттарынын тушунда борбордук көчөлөрдүн коопсуз шаар долбоорунун салым иретинде заманбап акыркы муундагы видеокамералар орноштурулган. Бул видеокамералар шаарыбыздын коопсуздугуна камсыздоодо өтө чоң жардам берип келатат. Азыркы учурда мына ички иштер бөлүмү тарабынан кээ бир учурларда ушул биздин камераларга түшкөн видео эмелерди карап, ошонун негизинде кээ бир кылмыштарды ачууга биз аябай жардам берип атабыз. Ошону менен биргеликте Ош технологиялык университетине жаштардын таап Анан биздин окуу жай жалпысынан Ал жерге ошол жерге кызмат көрсөтө турган бир 2000ге жакын студент ошол жака көчүрүп турган ниетибиз бар. Өткөндө чечип аракет кылабыз. Айырма болгону себеби биздин мамлекет менен Өзбекстан ортосунда кээ бир айырмачылыктарга байланыштуу дипломдорду теңдештирип кабыл алуу үчүн маселе жаралып калды. Бүгүнкү күндө Билим берүү министрлиги менен чоң иш жүрүп атат. Агайларыбыз, урматтуу журналисттер, урматтуу коллегалар. Биз мынакей азыр ректор агайларыбызды угуп, мен аябай кубандым, сүйүндүм. Биз действительно жогорку окуу жайларыбыз четтен келе турган студенттерди кабыл ала турган деңгээлде болуш керек. Допустим, башка мамлекеттерден азыр мына келип окуп атпайбы? Азыр сиздерде кайсы Индиядан көп ага, Пакистандан көп, Индия, Пакистан. Дагы кайсы мамлекеттерден бар? Негизинен алыска чыкты. Ооба. Ошо, допустим, башка мамлекеттерде келип окуй турган деңгээлди көтөрүш керек да. Деңгээлди көтөрүш керек. Урматтуу ректор агайлар, мен сиздердин мына жасап аткан жумуштарыңыздарды көрүп, могу имараттардын ремонтторун көрүп, ички жасагаларын көрүп, азыркы эмеден мынакей видеодон көрдүк. Кудайым буйрса, убакыт болсо азыр кичине чарбаны бир заңсыз кылып бир карап алайын. Буюрса сөз сиздерге келип, Нурбек Сүйүнбаевич менен чогуу келип, ар бир университетке келип, кандай гана көйгөйлөр болсо, мен сиздер менен чогуу чечем. Сиздер менен чогуу чечебиз. Мен силерди образование отталкивать этип, биз башка бир мэрия дегенден алысмын. Силер менен бирдикте чогуу. Силер канчалык потенциалыңар бийик болсо, биздин дагы Оштун эли, Ош шаарынын эли, жалпы эле Кыргызстан келген студенттер наоборот башка окуу жайларына келбей, Ошко келип деңгээлин көтөрүшүбүз керек да. Биз параллельно ошо сиздердин окуу жайыңыздар менен бирге биз дагы Ош шаарынын инфраструктурасын көтөрүш керекпиз да. Мен эң эле негизги көйгөй бизде ошол. Мынакей азыр ушуну алып суктанарлык кылып айтып бердиңиздер. Мен чында белый зависть да, менин жүрөгүм тойду. Бирок мен дагы шаардын мэри катары, мен дагы сырттан конок келсе, менин шаарым деп көрсөтө тургандай болушум керек да, мен дагычы. Анан пробкалар болуп турса, тыгындар болуп турса, көчөлөрдө бардак болуп турса, беспорядок болуп турса, бизде мэриянын жүзү каякта? Мэриянын жүзү каякта? Мен ошол деңгээлде көтөрөйүн деп атам. Мына сиздер канчалык суктанып айтыңыздар, мен дагы эл келсе, коноктор келсе, урматтуу президентибиз келсе, урматтуу генералыбыз келсе, дегеле четтен коноктор келсе, мына Ош шаары монтип гүлдөп өсүп атат деген деңгээлге көтөрүп, мен дагы ошонтип монтип преподносить этишим керек да шаарымдычы. Мен как мэр катары это обязан делать. Как мэр катары я должен делать. Ошон үчүн мен урматтуу ректорлор кечээ айтканым ошол. Могу жерде көрдүңүздөр, мына өзү эки полоса жол экен, эки жагынан
bir жақ капталында студент, bir жақ капталында мұғалімдер монча bir полоса троллейбус кеп тоқса өте албайды пробка. Ошон үчүн айттым сіздерге эч кандай нарекание жок. Кудай кааласа, мэриядан кандай гана жардам берсек, мен барып жеринен көрөм, менчи. Мындай словесно барып айтып, эметип жеринен көрүп чече турган болсо, агай айттыңыз, азыр мону эртең келип көрөм. Так, адлер жазып кой. Агай сиз айттыңыз жанагы маселени, эртең барып жеринен көрөм. Барып көрүп, эгер биздин мэрия тараптан кандайдыр бир маселелер болуп атса, сразу жеринен чечебиз. Чтобы жанагы мыйзамды бузбагандай кылып. Так? Андан башка мынакей эми боюнча көчө боюнча агай азыр сиздер менен макулдаштык. Ал эми бул ушул жерде бүт мынабы 9 мак бар экен. Кыдырып айланында ушул жерге келгенде элдер айтты да, особенно ушул жерде пробка бир келип карап бериңиз депчи. Бул элдин суранычы менен келдим сиздергечи. Мына бүгүн Кудай кааласа бүгүн мында баарыбыз мына түшүнүү менен кабыл алып мынакей обоюдно чечтик. Силер да күйбөйсүңөр, биз да күйбөйсүңөр. Жол кенен болуп турса, пробка тыгындар да болбойт. Силерге дагы эме болот, удобный болот. Урматтуу ректор агайлар, силерден единственный бир просьба. Ушул окуу жайларынын тегерегинде карайсыңарбы, же өзүңөрдүн территорияңыздардан көп кабаттуу жанагындай автопарковка, автосаянга жасап берсеңиздер, ал во-первых өзүңүздөр пробка жол көчөгө машинаны койбойт. Өзүңөргө да студенттерге да удобный болот. Керек болсо өзүңөр платный кылып койгула. Өзүңөр акча келип түшүп турат. Ушул эле маселе. Урматтуу ректор, жанагы мусор маселеси боюнча бир карап койсоңуздар, мен баарын билем. Кайсы налог, мен өзү налогду абдан жакшы түшүнөм. Налоги боюнча мен налоги болбосом да түшүнөм да, кайсы бизге налог калат, кайсы налог республиканский бюджетке кетет. Биз жалпы ош шаары 9,5 миллиард сом салык топтойбуз. Анын 7 миллиард республиканский бюджетке кетет, 2 миллиард 400 миллион с копейками бизге калат. Шааргачы. То есть акча аябай аз калат да. В том числе 90% подоходный налог бизге калат, агай абдан туура айтып кеттиңиз. Андан кийин жанагы тамарка салыгы деп ал бизге калат, патент бизге калат. Патент азыр жоюп туруп единый налог кылып койду и налог на имущество. Башка каражат жок бизде агай. Башка каражат жок. Развитие мындай өсүп кетели, мына шаарды өнүктүрөлү, дүркүрөтүп, өстүрөлү дегенге каражат жок болду. Мына кече урматтуу президентибиз менен урматтуу генерал Камчатович 2 миллиард сомду бөлүп берем деди. Андан башка 586 миллион сом тетиги Мамырова, Калинина, Тимирязовага, Көкүмбей көчөсүнө 586 миллион сомду бөлүп берем деди. 10 миллион бөлүндү, Кудай кааласа эртең бөлсөң калган бөлүнөт. Андан башка 500 миллион сом спецтехникаларга бөлүнүп берди. Азыр акча уже биздин счетто турат. Мына аз күндөрдө мына тендер маселесин чечип алып туруп, анан дальше болуп кеткен. Техника алып келебиз. Биздин мына спецтехникалар абдан эскилиги жетип да. Теге совет мезгилиндеги Урал, Зил, Беларусь тракторлар менен тазалап атабыз да. Ошол маселе болуп атат. Эми мен айтайын дегеним ушул мына жогорку төрага дагы айтып кетет. Ошол жана турган чечим менен токтом менен ар бир студентке 45 сомдон бекитип берген экенсиздер. Ошону төлөп берсеңиздер, ал эч жака кетпейт. Ошо төлөнгөн контракттар, студенттер төлөнгөн контракттан 45 сомдун айын эле бизге эметип койгула. Биз ошону инфраструктурабызды өнүктүргөнгө ишиде болсо да кол кабыш болот экен да. Азыр мына могу жака жогору жака чыксаңыздар, просто для примера, мынакей Ленин көчө, Курманжан Даткайневичтин атындагы көчө, бош, нар жагы бардак. Невозможно асфальт, слякоть, грязь. Ушунчалык бардак. Красный линия чыгып кеткен, 8 метр чыгып кеттир. Арсына 4 метр жол калыптыр, бuyagынан 8, бuyagынан бүт барын тазалап атат. Бүт барын тазалап. Ошол жерден барын асфальт кылыш керек. Эгер ошол жерде бир 4 параллельный көчө бар экен, ошол көчөлөрдү эметип койсок, Төлөкөнгө, Южный жакка, ошол жактан эмеге 2 главный көчөгө кирбей, тягынан өтүп кете берет. Ушул маселелер. То есть шаарда жасай турган иштер абдан көп, бирок финанс каражатына келип такалып калдыбыз да. Бизден 3 миллиард сом бюджет, былтыр 3 миллиард бекитишкен экен, 2 миллиард 764 миллион сомго аткарылыптыр, итог 300 миллион жетпей калыптыр.
600 миллион сом карыз менен алдык. То есть ошо 3 миллиард чогулса 2 миллиард 400 миллион сом ошого защищенный статьялар, садик, мектеп, сиз айтмакчы жанагы айлык эмелери төлөнөт экен, развитие эчтеме жок да. Развитие эчтеме жок. То есть мындай өсүп кетелик, парк кылалы, асфальт кылайлы, тротуар жасайлы, освещениялар десек каражат жок болду. Ошого мен сизден суранган, ошо көчө сиздер шаар үчүн эмне кылып бердиңер деп кичине ызычуу болду. Ошо маселеден айтайын дегем да. Кудай кааласа, Кудайым буйрса, быйыл ушу көчөлөрдү жасасак, өзүбүздүн күчү менен дагы анча мынча каражаттарды таап атабыз. Ушу каражаттар менен дагы ички жолдор жасашка аракет кылып атабыз. Жана маптардын тегерегине пригородубузчу, жанагы муниципальный аймактык башкарууларда атырдын негизинде дагы 3 жанагы айылдык аймактар кирген экен. Аякты болсо вообще каралбай калган да. Барсаң аксакалдар, жителдер тим эле эметишет, жардам бериңиздер. Мен айттым, мурда эмне үчүн губернаторго айтпадыңыз, эмне үчүн акимге айтпадыңыз десек, аларда жок болчу. Анда бизде каякта. То есть ушул көп мындай маселелер топтолуп калыптыр. Бардык маселени акырында постепенно чечкенге аракет кылабыз. Мында Кудай кааласа быйыл бюджетке койдук, 270 миллион ар бир мапка бөлдүк. Постепенно бир 5-6 маселени чечсек, акырын чечип кетебиз. Эми урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу ректорлор, дагы бир жолу айтып коеюн, мен сиздер менен бир ызычууга барып, конфликтке барып, мындай тирешейин деген оюм жок. Бардыгыбыз максатыбыз бир. Бардыгы сиздер шаардын тургундары катары, шаар канчалык дүркүрөп өссө, сиздерге да жакшы. Сиздер канчалык дүркүрөп өсүп, татынакай имараттарды курсаңар, бизге жакшы. То есть биздин саясатыбыз бир. Саятасыбыз бир. Бардыгыбыз ош шаардын өсүп өнүшүнө өлгө кошуп, бир арабаны тартып кетиш деген эле нерсе. Сиздерге эч кандай мен только чын дилимден айтайын, мына аппараттын атынан, коллегаларым атынан сиздерге мага белый зависть. Эч кандай мен мугалимдердин түшүгүн билем, эмесин билем, проблемаларын билем, жашоо шартын билем, баарын билем. Бардыгын билем. Ушу бала кезимден эле биз мынакей мугалимдер менен чогуу иштеп, мугалимдер менен мектепке жардам берип, окуу жайларына жардам берип келетебиз да. То есть сиздерге эч кандай нарекание жок. Ушу бир-эки эле маселени карап берип койсоңуздар, жанагы эмеде ошо агай сайттын шаарлардын чет эмелеринде окуу имараттарыңыздар барго, ошол жериндеги парковкасын карап берсеңиздер. Ряд машиналар турат, не пройти, не проехать. Эмеде пробка создаю. Ошол маселелерди бир карап берсеңиздер. Урматтуу журналистерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Урматтуу ректорлор, мен сиздерди абдан урматтайм, сыйлайм. Чогуу бирдикте ош шаарын өнүктүрөлү, өстүрөлү, кандайдыр бир маселе болсо, мен эшигим сиздер үчүн ачык. Азыр бир мына чарбаны карап алайын, чарбаны карап костюмду кийип сиздерге келем. Сизге келем агай, сизге келип жеринен чечүү маселелерди мен жанагындай кылып чозбойм. Бюрократия кылыпчы, аяка бар, атаңа бар, энеге бар болбойт. Молар жетекчилерди алып келем, айтам, мону жасайсың, мыйзам чегинде болду, бүттү. Андай болуп сиздерди жанагындай кылып, бакурга уколо кылып сиздерди кыйнабайм агай. Мен иштөө принцибим ушундай. Көңүл бургандарыңызга чоң рахмат.